Ассаляму алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, биздин агаларыбыз, эжелерибиз, инилерибиз, карындаштарыбыз! Бүгүнкү күндө ушул иш чарабызда бүткүл мусулмандарыбызга жакшы маанай тартуулоо максатында иш чараны уюштуруп отурабыз. Бул ай Алла Тааламдын өзгөчө сүйүктүү айларынын бири. Бул айда биздин жараткан ар бир пенде тазалануу, Кудайга жакындоо максатында орозо тутушат. Орозоңуздар кабыл болсун, кылган жакшылыктарыңар кабыл болсун демекчибиз. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи айткандай, Рамазан айы келе жатканда, Рамазан айы келгенде бейиштин эшиктери ачылат дейт, тозоктун эшиктери жабылат дейт жана жамандыкка тарта турган шайтандар чынжырланат дейт. Рахмат.